Ассалому алейкум, Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта биз Ак Тилек кичи районунда, Круговойдун жанында 18 квадрат помещение арендага берилет экен. Ошону сиздерге тартып көрсөтмөкчүбүз. Анда эмесе биз менен до конца, видеонун аягына чейин болуңуздар, аягына чейин. Анда эмесе адрести тактап ала турган болсок, бул жактан тууру кетсе Западный, ал эми бул жак Ак Тилектин Круговою. Арендага бериле турган жер ушул жерде, кафе «Пельменная» жана ошондой эле аксессуар магазиндин ортосундагы пустой помещение арендага берилет экен, 18 квадрат метр. Ушул жака келип, кимиңиздерге керек болсо, номери турат, байланышып, чалып сүйлөшүңүздөр, өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерди баштаңыздар. Адреси түшүндүңүздөр: Ак Тилек Круговоюнун жанындагы, мына Ак Тилек Круговою жанында магазиндер, автомойка жана ошондой эле кафе «Пельменная», аксессуар магазиндери турат. Ошонун жанындагы пустой помещение арендага берилет. Баарыңыздарга рахмат, каналга катталып коюңуздар.